19-кылымдын орто ченинде орус оторчулугу күчөп, ордолуу кыргыздын ооматын качырып турган маалда ойчул акын Арыстанбек Буйлаш уулу ак падышанын адилетсиздик бийлигине нааразы болуп, орустун келгенин айтып, кыргызга кылган зулумдугун айтып, арман кылып ырдаганы. Алда Кудай капырай, Алматыдан аттанып орус келе жатыр ай. Узун чөптүн барысын уруп келе жатыр ай, кыска чөптүн барысын коруп келе жатыр ай. Аяламдын барысын соруп келе жатыр ай. Бул орусту карасаң чоодураган солдаты бопороска каскан жаса. Карап турсак, орустун катыла келген жолорго катууң экен калбасы. Кара ниет душманын кармап алып жайгылды, кокондуктун кандары тактысынан тайгылды. Баатыр орус тушундан ак калпактуу кыргыздар азап чегип кайгырды. Кайран кыргыз калтарды казакты баскан кадимки кан төрө тезек тукуму кашкай тарбай жалтанды. Сары орус султан болгону санак келип ченелдик, зардабың өткөн душманга эми кайдан теңелдик. Кан ормондун уулдарың үмөт аалы чаргындар карагай найзаң өңөрүп, кара санап оруска качып калды көгөрүп. Ак булутту май кылды көк жалтаң экен темириң узун экен өмүрү. Көлөкөлүү телпеги жоо деген деңелпеге, кырчын экен чарбагы, кыйын экен салмагы, карагай экен чарбагы, катууң экен салмагы. Капкандай чапты белиңди, каптап алдың элиңди, сурап алды жашыңды, каттап алды башыңды. Ыстарикте карыңдың эсепкең алды барыңды. Маңдайлары кашка экен, кыялы журттан башка экен. Ышкын түптөй сарысы кайда кеткен карысы. Ажалдан акы качпаган баары мерген кул экен. Көк кытандай көздөрү, чар учкандай сөздөрү. Бул орусту карасаң ченди салып жердалды, беден туулган кирдалды. Карды салык байдалды, кача турган жайдалды. Таластан маймыл тутулду, качканын кайда кутулду. Туурадан салды тозокту, кармап келди текестен балбай менен шорукту. Жакшылардын барысы тактысынан тайгылды, кайраттуу эрдин барысы шиберди көздөй кайрылды. Эмиң орус зор болду, казак кыргыз кор болду. Байыркыдан барк кетти, каадан ускан арк кетти. Сууга салган чекендей, сурагы мунун бекемдей. Сары орус келсе сыйлайсың, аксакалдуу акеңдей. Илгерки кары калыптыр сууга түшкөн текедей. Ушул орус келгени кылдыратып чанасын ашталганын айтайын. Казак кыргыз жыйылып башталганын айтайын. Канаттуунун жүндөрү жаздалганын айтайын. Милтеси жок мылтыгы түтөгөнүн айтайын. Жылдан жылган орустун күчөгөнүн айтайын. Салам айтсаң алик жок, эсен айтса шүгүр жок, шарият менен иши жок. Заманың келди закымдап, тайган иттей такымдап. Көч алды болдуң орусуң, сары журт болду конушуң. Жайлуу тургай жер кайда, жайылып жаткан эл кайдан, ачып кирер көр кайда. Мусулман уулу дуңканаң, ажыларга дин гана. Казак кыргыз жыйылып бата кылып алсак бейм, Кашкардагы бак дөөлөт ата кылып алсак бейм. Бул орусту карасаң суусуга салды бекетте, болуштардын барысын катынындай кекетте. Майырды көрсөң майыңдай, набактыны карачың атаңдын салган жайындай. Орустарды карачы жасап койгон пириңдей, жасоолдорун карасаң өзүңдүн кичүүң иниңдей. Жасоолдор келет шарактап, жардын атын карактап. Жасоолдор миндиң айгырды, жакшылардын барысы чын ушундай болдум деп жатып алып кайгырды. Алтын күмүш түгөнүп, кызыл кагаз бул болдуң, он бөлөктөн үй чыктың, он башы деген бир чыкты. Эки бөлөк үй чыкты, тебетейин кырданып, элүү башы бий чыкты. Үйөз башы бар экен, үйүрүң өскөн айгырдай, мужуктары бар экен, меңдубана бүрүндөй. Жасоолдору бар экен, желмогуздун сүрүндөй. Акча катты койнунан, асыя түштү мойнуңа. Азаматтан күлкөлдүң, айдап жүрүп жылкөлдө. Жорго жолдон суурулду, кайран заман куурулду. Бейбечара момундар баткак болуп. Жуурулду. Бирди болуш жеп койду, бир старшин деп койдуң, арадан журтту жеп койду. Быйыл көрдүк калайык араба менен чананы. Сан жылкыны нетесиң, жакшы бак торпок тананы. Бакпасаң торпок тананы, сактайсың сары талааны. Солдаттыкка бересиң ичиңден чыккан баланы. Орустар минди жакшы аттың, ордолуң элди какшатты. Жасолдор минди күлүктү, жалпыга салды бүлүктү. Ушул заман тар заман, азуулуга бар заман, бечарага зар заман. Карагайдын таңында элик болдуң, элибиз, каптап тузду көтөргөн көлүк болдуң, элибиз. Башка чапса былк этпес, ой, ошол өлүк эле болдуң, элибиз.